Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн бизде кезектеги погрузкага даяр кирдик. Ошко төрт портер жана бир Спарк жүктөлмөкчү. Өзүңүздөр көргөндөй, портерлерибиз апапакай болуп, сонун болуп турат. Так, бул жерде азыр эки Голд премиум комплектациядагы 2020-жылкы жана 2018-жылкы эки механика портерибиз бар. Бир сыйра сиздерге портерлер менен тааныштырсак. Баса портер керек болсо же башка унаа керек болсо, сиздер кайрылсаңыздар болот. Анда эмесе портерлер менен тааныштырың, анда эмесе портерлер менен таанышыңыздар. Так, биринчи портерибиз 2020-жылкы, 8-ай, достор, механика. Так, бисмилля деп ачканда, 2020, 8-ай. Так, премиум голд деген комплектация ушул болот, достор. Могул жерде круиз контроль жана бул жерде климат контроль болот, монитору дагы болот. Кээ биркилеринде монитор жок болот. Монитор дагы бул өзүнчө кошумча акча да. Заводдон чыкканда бул монитору менен жасап бергиле деп айткан болсоңуздар, анда бир 500 доллар дагы кошулуп кетиши мүмкүн. Ошого кээ биркилери монитор койдурбайт ушул. Так, 194 000 пробегти көрсөтүп турат. Бул механика портерибиз сонун от алат. Бүт баардыгы сонун жууп, тазалап, даярдап койгонбуз, ичинде моундай жиптери менен. Так, ошол, достор. Анан могул жерде дагы кичинекей монитору болот. Бул портерибиз Кореядагы акчасы 9000 доллар болгон. Бүгүн жүктөлөт Ошко. Так, Ютубтан көрдүңүздөр окшойт, Авто Санчо деп досубуз тарткан. Могу биздин WhatsApp номер, менин номерим, ушуга байланышсаңыздар болот. 2020, 7-ай деп жазып коюптурмун, бирок бул жакта 8-айда. Мынакей, достор. Так, ошондой эле бул жерде ящиктер бар, кичинекей ящиктер, булар да салынат, булар сатылганы. А бул болсо тетиги 2018 көк портерибиздин ящиги ушундай. Так, экинчи портерибиз типтроник, достор, 2020, өзүңүздөр көргөндөй. Так, бул типтроник голд комплектацияда. Бул да, бул жакта монитор жок, оригинал монитору, достор. Так, ушундай 120 000 пробег көрсөтүп турат. Бул жакта кичинекей монитор менен, монитору менен. Так, ушул, достор, сонун от алат. Бул да круиз контроль, бүт баардыгы бар, болгону ушу монитор, достор. Бул да бүгүн жүктөлөт. Так, бунун краскалары бар болчу бир аз, ошол себептен мунун акчасы канча болду? 7700 доллар деп чыгып, 7600 долларга кетти окшойт. Тактап туруп неметип коем, жазып коем. Так, типтроник бул. Так, эки портерибиз турат. Кайсы биринен баштасак? Монунан баштайлы, механика. Мында дагы кичине мындай царапиналары бар, буларды эске алып коесуздар. Бул да чыккан, пробеги аз, оригинал пробегде 170 000. Бул кулактары оригинал, өзүнүкү, достор. Так, бул жака жаңы неме салып койдук, могу борттун эшиктерине. Бул оригинал, просто могулар сызылып кеткен болчу, ушулар жаңы салып койдук. Дагы ичиндеги листин да алмаштырып, листти да салып койдук жана астыда эски могундай борттун эшиктерин да салып койдук. Ошондой эле моундай тор плюс бонус салынды. Так, бисмилля деп ачканда, 2018, 5-ай, достор. Так, бул механика портерибиз да Ошко кетет. Арттагы стоптору сынган экен, эки стоп да салып койдук, барып өзү алмаштырып алат. Так, 175 000 пробег көрсөтүп турат, оригинал пробегти, достор. Могу домкрат, ключтөрү бар. Бул да жуулган, тазаланган. Так, от алдырып көрөлү сиздерге. Мультируль, өзүңүздөр көргөндөй. Бул голдко чейинки да, достор, голдко бир аз жетпей калган. Могул жерде климат контроль менен монитор жок, калган баары бар да. Ушундай, бул жерлер жыгачтан болгон сыяктуу. Так, эми бул жактан үчүнчү дейм да, төртүнчү, акыркы портерибиз 2018ге. 19, 18, 12, 18-айбы, ошондой. Азыр көрөбүз ременди. Буларды коюп койдук өзүбүз, бирок эме, оригинал эмес да. Эме, билесиздер, оригинал башкача болот, могул жерде болот, мындай болуп, кичинекей болуп. Бул оригинал эмес, чоң болот. Мына оригиналдар, достор, булар оригинал ушул. Так, бул портерибиз, бисмилла деп ачканда, 2018, 2018-08, достор. Я бисмилла деп, пробегин түрдүрүп коюптур корейстер, 187 000 көрсөтүп турат. Механика, достор. Так, ички абалдары таза, сонун. Домкрат жок, достор, ключтөрү бар, домкрат гана жок. Мынакей, сонун. Бул да мультируль жок, калган баары бар, подогревтери бар, подогрев руля дегендей ушул. Так, скоростько салып коелу дагы, тоголонуп кетпесин. Ящиктери бар, ички листтери да жакшы. Могусу түшүп калыптыр, муну Кыргызстанга баргандан кийин сваркалап коюш керек арт жактан. Болгону ошол. Ушундай, достор. Сиздерге да портерлер керек болсо, кайрылсаңыздар болот. Ушундай сонун портерлерди таап салып беребиз. Кепка багаж дагы салынат, заказ кылсаңыздар, салып коебуз. Ошко, Бишкекке жеткенден кийин өзүңүздөр алып неметип коесуздар да, машинаңыздарга коюп аласыздар, ошентип сонун көрүнүп калат. Же болбосо жанагы решетка сыяктуу мындай эмес, башка багаждар бар го, ошондой болсо, ошондойдон да салып беребиз. Мындай ящиктерди, портериңиздер моундай эскиден болсо, мисалы, 18, 19 ушундай болсо, мындай жаңы көздөрдү да салып берсек болот, мындайларды да салып берсек болот. Баардык нерсе салсак болот да, достор. Моундан салсак болот. Кызыккандар жазсаңыздар болду. Азыр мен могу машина меники. Так, бисмилла деп ачалы. Могу астындагы морданын жанагы мойлоосу ушул болот жана астында турат. Бул атайын бир портерге алынган. Жана могу оригинал өзүнүн немелери, кулактары, достор, оригинал. Мындан экөө бар: бирөө 2018тики, 2018, 19, бирөө болсо 2020ныкы, аппак болуп, могу бир аз каймак түстө болуп турат. Ушундай, достор. Акыркы машинабыз ушуга окшош Спарк болот. Ал Спаркты дагы видеонун аягында тартып коем. Ушуга окшош Спарк, достор. Бул болсо Санчо досубуздун машинасы ушул. Достор, баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Жазыңыздар, бул жакта биздин номер турат. Анан видеолорду улантабыз, жүктөлүп атканда бир аз видео тартып кошобуз. Ошо видеонун аягына чейин көрүңүздөр, жазыңыздар, байланышыңыздар. Унаабыз Спарк 2019, бесключевой доступ. Азыр жүктөлгөнү баратат. Кызыккандар жазыңыздар. Портерлерди буюрса ташып баштадык. Биринчи портерибиз кетти, экинчи портерибиз, жазып койгонбуз экинчи деп, номер 2 кылып. Бул экинчи жүктөлөт. Механика, премиум голд. Бул да жүктөлөт, азыр айдап баратам. Бүт баардыгы бар да, мына мониторуна чейин. Портерлерибиз бүт баардыгы келди, контейнер да келди. Биринчи портер ушул жүктөлмөкчү, механика, 2018. Так, бул жакта тент да жүктөлөт азыр, эки тент. Ушулар сатылат, кызыккандар болсо, жазыңыздар. Тент сүрүлөт, бул жака чогулат, бүт баардыгы бар. Мындай дөңгөлөктөрү менен жана лотоктору менен могул жерге коюлган. Бүт баардыгы таза, жаңы, кайрылган, тытылган эмес, сонун. Кызыккандар жазыңыздар. Биринчи портерибиз даяр, достор. Бул жактагын да алып койдук, мындай жаап койдук, астында жаап, бул мына бампер жана капотту чечип койдук. Арт жагындагы могуреки турат. Баарын ичине салып койдук. Так, өчүрүп салалы, аккумулятор отуруп калат. Ушундай турат. Муну баргандан кийин бүт өзүбүз орнотуп беребиз буларды. Ошо, буюрса, ушул жака кирет. Тенттер турат бул жакта. Бул болсо контейнер номери. Тент ушул, достор, сатылат. Бирөөсү бул жакта, экинчиси бул жакта. Ушундай. Достор, экинчи портёрубуз дагы сонун болуп оролду баары. Мынакей, портёрубузду жакшы ороп койдук. Ээси да көрөт, баардык машиналардын ээси. Мультируль, баары ичинде. Скотчторду жармаштырып, мынтип кайра алынганы оңой кылып койдук. Ушул мындай караганда портер экени билинбейт го, матрас бараткандай эле болуп калыптыр оролуп. Биринчи, экинчи портерибиз кирди. Тилекке каршы, мен тарта албадым. Санчо досубуз тартып атат. Мен болсо бул жактан болттарыны, немелерин ороп, ушул жактамын. Үчүнчү портерибиз жакшылап оролду. Бул да баардык нерсеси ичине салды. Кепкасы чечилип, артта турат. Ушундай. Бүгүнкү жумуш бүтүп калды. Тилекке каршы, контейнер бүтпөй калды. Эртең саат 8де башталат экен. Күндүзкү 8ден кечки 8ге чейин иштейт экен. Ошентип, бүгүн калып калды. Эки портерибиз жүктөлдү. Экөөсү бул жакта турат. Бирөө эми башталды эле чачылып. Биринчи, үчүнчүсү могу уже чачып даяр болуп калды. Ошентип, эртеңки күнгө калды Спарктагы. Ошол, баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик, мекендештер. Эгер керек болсо, жазыңыздар, байланышка чыгыңыздар. Салам алейкум.